Саламатсыңарбы балдар? Саламатсызбы. Жомок укканга келдиңерби? Ооба. Жомок укканды сагындыңарбы балдар? Ооба. Азаматтар, бүгүн суп-сулуу, сонун балдар кыздар келиптир, ай кыздар келиптир. Анда мен силерге бүгүн жомок окуп берейин. Балдар, мен силерге бүгүн канаттуулар жөнүндө жомок айтып берейин деп атам. Качандыр бир жылдары Мурат жана анын чоң энеси чогуу жашаптыр. Небересине чоң энеси ар дайым акыл насаатын айтып, кеңешин берип турчу экен. Канаттуунун уясын касиеттүү көрүп, Мураттын ага кызыкканын байкаган чоң энеси бир күнү ага мындай деп айтат: "Уяга колуңду тийгизбей жүр." Энеси жумурткасын баспай коет. Чоң энесинин ушундай кебинен улам, Муратка уя ого бетер касиеттүү көрүнчү. Бирок аны көрүү оңой эмес эле. Анткени уя бийик жерде болчу. Кашаттагы кара чыйырчык уялаган жарга ал Мурат көп барчу. Ошол канаттууларды көрүү үчүн. Алар чоочубасын деп шыбыш чыгарбай сак болуп, алыстан туруп, жар боорундагы кол баткыдай оюктарды ичинен саначу. Себеби ар бир оюк өзүнчө уя. Уялардын бири бүтөлдүбү, же бузулдубу, же чыйырчык таштап кеттиби деп көп ойлончу. Көрсө, Мурат жөн эле чоочулап жүргөн экен. Кокусунан кырсык болбосо, жар боорундагы уя бузулбайт эле. Бир жолу обочодон абайлап карап турса, четки уядан чыйырчык учуп чыгат дагы, ошол эле учурда төбөсүнөн шуу деген коркунучтуу дабыш угулат. Кайдан жайдан экени белгисиз, ителги чыйырчыкты шап деп илип алып, башка жака зыпылдап учуп жөнөйт. Азыр эле уясынан чыккан чыйырчык ителгинин чеңгелинде калганын көрүп, эми балапандары чыкпай калат деп Мурат үйүнө ыйламсырап келет экен. Аянычтуу окуяны уккан чоң энеси Муратты сооротуп: "Тырмактууга чыйырчык жем болду. Тагдыр деген ошондой балам. Эми анын уясындагы балапанын чыгарчу дагы бирөөсү бар чыгар." Чоң энеси ошентип айткандан кийин Мурат көп өтпөй баягы жарга дагы келди. Башта уя баскан чыйырчыктын төбөсү же тумшугу көрүнүп турчу. Азыр дагы четки уядан ошондой тумшукту көрүп, Мурат кубанып кетти. Ошол замат үйгө чуркап келип, көргөнүнүн баарын төкпөй чачпай чоң энесине айтып берет. Уяны бөтөн чыйырчык басып калганына чоң энеси да кубанды. Ал түгөйү тура, жалгыз калган кургур жемден куруйт деп, Мурат чыйырчыкка кантип жем берүүнүн аргасын ойлоду. Дос балдары менен кеңешип, ошол уяга жеткидей укуруктун учуна калай челекти бекитип, ага жем салышты. Аны жар бооруна тикесинен жөлөп коюшат. Ал жем чыйырчыкка чоң азык болдубу, же жетпей жаттыбы, уядагы чыйырчыкка башкалар дагы жардам беришкенин байкашты. Бири кетсе, бири жем тиштеп келип, уядагы сарооз балапандарга берип турушту. Мындай күйүмдүү, кайрымдуулукту укканда, чоң кишилер дагы абдан таң калышты. Жомок эмне жөнүндө экенин түшүндүңөрбү балдар? Ооба. Чымчыктар жөнүндө болду, Эми ушул жомок жөнүндө баарыбыз чогуу отуруп талкуу жүргүзүп көрөлү. Мурат жардын башына барып, эмне көрдү? Уя көрдү. Уя көрдү. Уядан эмнени көрдү? Жумуртка, анан чымчык. Чымчыктарды көрдү. Азамат. Анан ошол жардагы уяга бир күнү капыстан кырсык болду. Ал кандай кырсык эле? Ким эсинде сактап калды? Чымчыкты башка жеп кетти. Башка куш жеп кетти. Ошол балапандардын чыкпай калганына кейиген Мурат достору менен чымчыктарга жем алып барып берди, Азаматсыңар. Анан ошол жемди балапандарга чымчыктар топтолуп алып, баары чогулуп ташып берди. Ошол нерсеге элдин баары таң калган экен, Ошону түшүндүңөрбү? Ооба. Азаматтар. Ал эми бул жомоктун эң башкы биз кабыл ала турган мааниси, биз баарыбыз көптөп
кыйынчылыкка дуушар болгон адамдарга жардам беришибиз керек экен. Ошондо баарыбыз биргеликте кыйынчылыкты жеңип чыгабыз. Демек, балдар, кимдир бирөө жыгылып калса же капа болсо, ага чогуу жардам бериш керек. Туурабы? Ким досуна жардам берет? Мен досторума жардам берем. Азаматсың. Досторуна жардам берген балдар абдан акылдуу балдар. Демек, силер дайыма досторго жардам бергиле. Жарайбы? Эч качан урушпай, ынтымактуу чоң ойгула. Сүйлөштүкпү? Сүйлөштүк. Азаматтар, анда эмесе менин жомогум ушуну менен соңуна чыкты. Кайрадан жомок дүйнөсүнөн силер менен көрүшүүгө куштармын. Жакшы тургула. Жакшы баар.